үйүндө корголбой кордолгондордун саны качан азаят? Кыргызстанда үй-бүлөлүк зомбулуктун саны күч алып барып жатат. Деги эле Кыргызстандагы жаңылыктарды уксак, үрөй учурган жаңылыктар балдардын же аялдардын кордолгону бул согуш талаасындагыдай курмандыктарды айтып жаткандай. Ушул теманы бүгүн 5-чи каналдын учурда программасында талкуулайбыз. Ал эми студияда мен Гүлбира Умиталиева сиздер менен 1 саат бою үй-бүлөлүк зомбулукка каршы кандай аракеттерди көрөбүз деп талкууга чакырабыз. Андыктан биз менен болуңуздар. Биздин студиябыздын коноктору менен тааныштырсам Аида Касымалиева, Жогорку Кеңештин вице-спикери. Куш келипсиз. Ошондой эле Сезим Кристик борбордунун юристи Ракия Рахматова. Куш келипсиз. Анан ИИМдин коомдук коопсуздук кызматы бөлүмүнүн башчысы Улан Рысбеков мырза келди. Саламатсызбы? Куш келипсиз. Саламатсызбы. Деги эле бул жылдын башталбай жатып аялдарга карата мыкаачылык менен эки аялдын өлтүрүлүшү, ошондой эле бензиндин чачып бир келинге жабыркашы Кыргызстанда бул өтө үрөй учурган коомду дүрбөлөңгө салган окуялардан болду. Ошондуктан биз азыр алгач сюжет менен баштасак да. Изилдөөлөргө таянсак, Кыргызстанда үй-бүлөлүк зомбулукка ар бир төртүнчү аял кабылат. 2019 жылы 6875 аял зөөкүрлөрдөн жанын сактоо үчүн участкалык милициядан коргоо ордерин алган. Ал эми Ички иштер министрлиги билдиргендей, өткөн жылы үй-бүлөлүк зомбулук боюнча катталган арыздын саны 8159 жеткен. Анын ичинен 554 сотко жөнөтүлүп, 7045 иш тосмо арыз жазылгандыктан кыскартылган. Зомбулукка үй-бүлөлүк шарт, өз ара түшүнбөстүк, пикир келишпестиктен чыккан жаңжал себеп болууда. Ошондой эле мас абалында зомбулук көрсөткөндөрдүн саны арбын. Мисалы, 2019 жылы 4272 факты катталды. 15 январда парламентте үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу сунушталган мыйзамдын долбоору каралды. Анда аялдарды коргоо тууралуу мыйзам Кыргызстанда жеткиликтүү жүргүзүлбөй жаткандыгын эл өкүлдөрү айтты. Отец, который насилует свою дочь. Апасынан ажыраган, өзүнүн кызын зордуктаган ата, аялын сабаган эркектер катуу жазалышы керек. Керек болсо өлүм жазасына тартылсын. Өмүр бою эркинен ажыратылышы зарыл. Коомчулуктагы кошунасы аялын сабап жатса көз жумуп койбой. Реакция жасашы шарт. Ушундай эле сунушту депутат Искак Масалиев да колдоп, зөөкүрлөргө өлүм жазасын киргизүү сунушун берди. Биз карап жаткан мыйзам негизи мындай принципиалдуу мыйзам болбой атат да. Болгону бир сөздү алмаштырып атат. Убактылуу деген сөз кошулуп атат. Балким бул керек болушу мүмкүн. Бирок мен урматтуу кесиптештер мындай нерсеге көңүл бургум келип атат. Акыркы жылдары, акыркы айларда бизде үй-бүлөлүк зомбулук четтен чыгып кетти. Эгер мурда күйөөсү аял менен мушташып кетсе, коркуп көзүн көгөртсө, бул бир жөн. Өзүнүн балдарын зордуктап учурлар көбөйүп атат, жыл сайын ушундай болуп атат. Эл өкүлдөрүнүн мындай пикири интернет айдыңында кызуу талкуу жаратты. Учурда социалдык тармактын колдонуучуларынын басымдуу бөлүгү бул сунуштарды колдоп, жаңы мыйзамдын ишке кирүүсүнө кызыктар. Алар муну менен үй-бүлөлүк зомбулукка бөгөт коюуларына ишеним артат. Аты эле салыш керек айбандан кем немени. Андан кыргыз азайып же көбөйүп кетпейт. Тазаланабыз. Оба, мен да сизге кошулам. Туура, бизде закон жакшы иштебей жатпайбы? Кош колдойм, бирок өз кызын эле эмес, секелектерге тийишкендерге дагы ушуну киргизсин. Бүт эл колдоса керек, башка кыз келиндерди да кордоп зордуктагандарды да өлүм жазасына бериш керек. Туура, мындай эки буттуу айбандарды эл алдына алып чыгып атса да аздык кылат. Буга чейин 5-чи каналда үрөй учурган үй-бүлөлүк зордук зомбулук тууралуу учурда берүүсүндө талкуу болгон. Анда АКШда бир нече жылдан бери жашаган блогер Айым ал жактагы мыйзамдар тууралуу айтып берген. Ал эркектер айымдарга кол көтөрмөксүн, үнүн бийик чыгаруудан коркорун, андагы мыйзам аялдарды толугу менен коргой турганын билдирген. Мындай окуя буга чейин дагы болуп келсе, мындан кийин да болбой койбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Ошондуктан баарыбыз чогуу күрөшүбүз керек. Ал эми Америкада кандай? Америкада биринчи орунда баланын укугу турат, экинчи орунда үй жаныбарларынын укугу, үчүнчү орунда анан аялдын укугу, төртүнчү орунда эркектин укугу турат. Эгерде үйдө аял же баласы менен эркектин бир зомбулугуна кабылса же ушундай бир коркууларга дуушар болгон болсо, анда полиция кызматкерине кайрылса болот. Мындай учурда мыйзам аялдын укугун толугу менен коргоп бере алат.
Бирок коомчулук бул багытта жүргүзгөн аракетинен анчейин майнап чыкпай келе жаткан айтат. Көпчүлүк интернет колдонуучулар Ошто өспүрүм кызды зордуктоого шектелип кармалган кылмыштуу топтун мүчөсү үй камагына чыгарылганында зомбулукка каршы аракеттердин жыйынтыгы чыкпай жатканына байланыштырышууда. Айжамал Бакытбек кызы, Талас Аманбеков, Кудрат Ташмырзаев, 5-чи канал. Тилекке каршы бул Кыргызстандагы кадыресе жашообуздагы күндө кезигишип жаткан криминалдык жаңылыктар ушундай болуп атат. Деги эле бизде үй бүлөлүк зомбулуктун санын азайтуу үчүн мына сиздер мыйзамдарды жазып бергенсиздер. Ошо мыйзамдар иштеп баштаганына быйыл бир жыл болуп калды. Ошо натыйжасы оңбу же терс болуп атабы? Биз 2017 ошо үй бүлөдөгү зомбулукка каршы мыйзам кабыл алганбыз. Натыйжасы өтө жакшы эмес. Мына акыркы окуялар бул мындай көрсөткүчтө коомдо болуп аткан тенденциялардын начар жаман тенденциялардын көрсөткүчү болду. Мындай биз азыр коңгуроо кагышыбыз керек баарыбыз, анан алдын алуу кандай механизмдерин ойлонушубуз керек. Мыйзам кабыл алганы менен биз азыр көзөмөлдөп жатабыз да, мыйзам кандай иштеп атат, ал жакшы иштеп кеткен жок да, бутуна турупчу. Себеби дегенде так механизмдер же болбосо карама каршылыктарды жоюш керек. Биз жана коргоо ордери деп киргизгенибиз менен коргоо ордери кандай иштеп атат, анализ жок биздечи. Кандай таасир этип атат бизге? Мындай барып анан ошол оңдой турган жерлерди, механизм ушул мыйзамдын алкагында оңдоп алышыбыз керек да. Анан жаңы бир мындай сунуштар болсо дагы, мен анын программанын жүрүшүндө дагы айтам, эми азыр эң башкы маселе профилактика, алдын алуу да. Ошол биз мындай сандарды алып, мисалы үчүн тийиштүү органдар дагы, мен бир айда ушунча санды азайтам деген органдар дагы бизде аз болуп атат да. Мисалы үчүн Тажикстан, Өзбекстанда аялдар комитети иштейт, алар мына маале маалеге бөлүнүшүп бир айда канча, мисалы үчүн ажырашуу болду же уруп согуу болду, зомбулук болду, ошону практикалык жүзүндө азайтуу боюнча иштешет экен да. А бизде мындай көбүнчө жалпысынан эле айтылып калып эле, ооба, мына мыйзам жазылды деп эле эч ким иштебей жатат. Анан биз конкреттүү мындай ар бир айылма айыл, көчөмө көчө иштебей атабыз да. Ар бир окуяны алып дыкат, мына азыр үй камагына чыгып кетти дейт, ал эми өзүнчө маселе. Мисалы үчүн милицияга түшкөндөн кийин эмне себептен кыскартылып атат көп иштер? Мисалы үчүн 8000ден ашуун катталса РППдачы зомбулук боюнча, анын 7000ден ашууну кыскарылып кеткен. Бул абдан чоң цифра да, 90% кыскарып атат бул иштердинчи зомбулук. Кылмыш жасалып арыз келип атат милицияга, бирок ошол милицияда кайра сиз айткандай 90% жалаң эле жабырлануучулар тарабынан тосма арыздын берилиши дагы бул коомчулук үчүн коңгуроо болсо керек. Сизден сурайын деп атам, Улан мырза, айтсаңыз эмне үчүн ошо тосма арыз жазууга аргасыз болуп атат жабырлануучулар? Бул боюнча мисалы биз ички иштер органынын кызматкерлери 6145 ордер бердик. Ал эми жанагы катталгандан көбүнчө адамдар ордер бергенде ошондон отказ кылат. Себеби дегенде 102 чалып милицияны чакырган кезде ички иштер органдарынын группасы, СССРнын группасы баардык чыгып барат, участковойдо барат. Ошол жерден арызын алат. Арызын алып бүткөндөн кийин эле бир баягы ачуусу милицияны көрүп ачуусу кете баштайт да кээ бир аялзаттарычы. Аялдардынбы же эркектердин? Аялдардын, көбүнчө аялдардын. Анан арызын алып регистрация кылаарынын алдында ошол кайсы гана милиция болбосун ошол мыйзамдуу түрүн үйрөтөт, айтат. Бул жерде мисалы 75-чи статья жоруктар боюнча ушуну буздуңуз, бул боюнча мындай штраф, мынча сом, жогору чоң адамдарга 30000, 60000 сомго чейин. Эгерде ал ошо 2 суткан ичинде төлөбөсө, жаңы уголовный кодекс негизинде ал 120000 сом көтөрүлөт. Жана ошондой эле 76 статья коргоо ордерин бергенден кийин ошону бузуп койсо деле ушундай штраф, жана ошондой эле коомдук жайларга 40 сааттан 60 саатка чейин жумуш жасоо боюнча соттун чечими чыкса ошону аткарат дейт. Ошонун баарын айтканан көптөр баягы ачуусу кетеби же болбосо арызын кайра сиречиси арыз жазып алууга туура келип атат да. Ошондо мен сизге дагы бир суроо бергим келип атат да. Көпчүлүк үй бүлөлөр мисалы үчүн экономикалык жактан өөп чаап жашап аткан үй бүлөлөр болуп атпайбы? Анан алардын дагы кайра зомбулук жасаган адамга айып пулдун төлөтүлүшү дагы тосма арыздын кайтарып алышына себеп болуп аткан жокпу? Бул экономикалык жактан алганда. Экономикалык жактан алганда мисалы үчүн курчтун көбү акча жоктугунан же болбосо арак ичип атканынан, анан арак ичип аткан киши кайдан табат? Ооба, ушул жактан да абдан көп болот. Ооба, себеби дегенде ошол 30000ден 60 сомго чейин штраф салса, өзүңүз ойлоп коюңуз, эки үйү болсо эки үйү тең кете турган болот.
сатып ошо штрафтан кутулуш керек. Эгер де ошол соттун чечими чыгып калганын дагы айтып атам, 2 айдын ичинде төлөө өзү 120 000 сомго эки эсе көбөйөт деген биздин статьяларыбыз бар да. А бул статьялар ошо ички иштер министрлиги тарабынан элге жалпылап түшүндүрүп зомбулук жасаган кылмыш. Ал эми зомбулук жасаганда ушундай айып пулдарга тартыласыздар жаңы мыйзамдар боюнча деп түшүндүрмө берилгенби? Түшүндүрмө мындай кылат да, биздин өзгөчө милиция кызматкерлери, участковыйлар өзгөчө ар бир кварталда отчет берет эл алдында. Ал биздин буйруктун негизинде берет ошол боюнча. Ошол жерде райондук администрациядан, айыл өкмөттөн жана эл агартуу бардык тармактарды чакырат. Ошол жерде бардык аналитиканы окуп берет. Канча ошол өзүнүн участогунда канча кылмыш катталды, канча үй бүлө зомбулугу болду. Ошонун анализ бардыгын айтып берет ал жерден. Ал жерден и заодно жанагы канча штраф салынарын айтып берет. Муну эл деле окуп азыр элдүүбүз эле жакшы билимдүү болуп калды. Керек болсо муну дагы эл бизге айтып берет. Билем ошол штраф төлөөрүн, ошондуктан мен арызды алып атам кайра деп туруп, келинчек айтат, мен бул акчаны төлөй албайм. Ушундай нерселер көп мындай байланышабыз да. Демек мыйзамдарда ошо механизмдери карама каршы келип калып атат экономикалык жагдайга. Экономикалык жактан ооба үй бүлөлүк бюджетке ударылат. Ушул эле учурда сезим кризистик борборунун юристи менен сүйлөшүп көрсөк, Ракия айым айтсаңыз, сиздерге мынакей коргоо ордерин алуу боюнча бир жыл аралыгында кандай байкалды да иш жүргүзүлдү? Коргоо ордери чындыгында эле аялдарды коргоп калып жатабы? Саламатсыздарбы. Эми биздин статистиканы алсак, былтыркы 2019 жылдын жыйынтыгы менен биздин сезим кризистик борбору негизинде бизге кайрылган кыз келиндер, зордук зомбулук көргөн келиндер кайрылганда, ошо биз түшүндүрүп беребиз да, ошо мыйзамдын негизинде силер деген убактылуу коргоо ордерин алсаңар болот. Ал деген биринчи 3 күнгө берилет. Андан тышкары 3 күн өткөндөн кийин дагы деле сиздин жолдошуңуз жана зөөкүр жактан кандайдыр бир коркутуулар болсо, анда арызыңыз менен кайрылып, бир айга жылдырсаңыз, дагы бир айга алсаңыз болот деген маалыматтарды бергенден кийин мага милицияга арыз жаздым, бирок мага деген эч кандай маалыматты айткан жок деп ошондой сунуш немелер менен ой пикирлер менен келген келиндерге биз деген мына былтыр сезим кризистик борбору болгону 20 кат жазганбыз да ошо жанагы милиция органдарыначы, ошо бизге келин кайрылды сезим борборуна, ошол деген келинге убактылуу коргоо ордерин берип коюңузду өтүнөбүз депчи. Ошо анткени зордук зомбулук көрсөтүп атат жолдошу же жана чогуу жашаган адамы депчи. Болгон эле ошо 20 жакын кат жазганбыз да. А негизи уже кээ бир келиндер, бизге келген келиндер убактылуу ордери менен мына 3 күнгө да берилген ошол ордери менен кошо келет. Бирок мен ошондой убактылуу ордерди алдым, дагы деле мага көрсөтүп атат зомбулукту дегенде, биз мына 30 күнгө улансаңыз болот, арыз жазып 3 күн дөн кийин дагы деле зордук зомбулуктарды көрсөтүп же болсо коркутуу түрүндө болуп атса смс жазат же телефон аркылуу коркутат, ошондойлор десек, жок андан көрө мен ажырашам, балдарымдын жашай турган жерин аныктап бергиле, юридикалык жардам бергиле деген келиндер болот да. Рахмат. Ушул эле учурда сиздерден дагы сурайлы деп атабыз да, жаңы мыйзамдарда мисалы үчүн аялдардын коопсуздугу, ошол эле учурда аялдардын коопсуздугу менен кошо албетте бир аялдын аркасында бир же эки бала, үч бала болушу мүмкүн, ошо балдардын коопсуздугу дагы канчалык корголуп атат? Албетте, ушул балдарды ар бир зордук зомбулук көргөн келиндер деген үйүнөн качып чыгабы, күн болобу, түн болобу же күндүз деле ошо балдарын жетелеп чыгып кетет, ымыркай кичкий-кичкий балдарын жетелеп чыгып кетет да. Бизде деген убактылуу жашай турган жер бар, ушул сезим кризистик борборун ошол жакка жайгаштырабыз убактылуу ошо балдар менен кошо депчи. Ошол жакта мына 3 жумага чейин жашайт, кээде такыр бара турган жери жок болсо ошо 1 ай 2 айга чейин жашап калышы мүмкүн. Анан эме адамдын санына жараша болот да. Мына былтырдын биздин статистиканы алсак, былтыр ошо 500 жакын келин жашады ошо балдары менен кошочу. Ошондо деле мына 7 баласы менен келет, 3 баласы менен келет. Кээ бирлер болсо ошо балдарымды туугандарыма калтырып коюп өзүм эле ошо өзүмдү коргошум керек болуп атат, анткени ошо жолдошум жактан кандайдыр бир коркунучтар болуп атат, а балдарыма болсо тийбейт. Ошо канча жыл жашадык зордук зомбулукту мага гана көрсөтөт, балдарга келгенде эч кандай зөөкүрлүгүн көрсөтпөйт деген учурлар да болот да. Тилекке каршы бизде статистикадагы, реалдуу турмушта дагы алынган нерселер өкүнүчтүү, бирок ушул эле учурда жогорку бийликтин өкүлү болгон парламентте кечээ аялдар форумунда ушул дал ушул зомбулук боюнча талкууланып жатканда депутаттардын айткан айрым сөздөрү дагы азыркы учурда коомдук талкууга алынып атат. Ошо Камчыбек Жолдошбаевдин көчөнкү берген суроосун элге кайрадан сунуштасак да. Кимиси күнөөлүү болуп атат, эми ошол үй бүлөлөрдө же эркеги же аялы
жей ичкиликтен болуп атабы жана этил спирттинен көбүрөөк ичип алгандан кийин дайын таппай калат да бир топторчу. Мындай текшерип карап көрдүңөрбү мындай ошо системасын, кандай жашоо тирчилигин, эмнелерден экен? Бул бүгүнкү күндө мен айтып кеттим, төрөлгө амалдары жүрүп атат, но сиз биякта дагы Дастан Бекеш иштеп айткандай, давай действительно булар спирт ичимдик ичип алып туруп, ошондон баары эмелер болуп атат да. Но азыр төрөлгө амалдары жүрүп атат, биз толук маалымат уже төрөлгө бүткөндөн кийин анан беребиз. Тилекке каршы ушул эле жыйында Ички иштер министрлигинин орун басары Памир Асанов дагы былтыркы жылкы статистика боюнча да чаташып калып, бул дагы ошол эле жерде отурган коомчулукту дагы кыжырдантты да. Ага да көңүл бурсаңыздар. 8159 адамдын канчасы эркек, канчасы аял? Зомбулукка туш келген адамдардын. Эркектер 5752, аялдар 393. Сиз өзүңүз түшүнүп атасызбы айтып атканыңызды? 5000 эркек зомбулуктан жапа чекти. Жок, айтат. Аялдар үй бүлөлүк зомбулук боюнча мынакей берде ушу жорукторго катталган иштер боюнча мен жана айтып кеттим 8159 болчу. Аялдар менен катталган 78. Эми аялдардын үстүнө эметилген 2076, жаш өспүрүмдөргө катталган 49 болуп атат. 2019 жылы 12 айдын ичинде. Сиз өзү эмне деп атасыз? Жакшылап даярданып келбейсизби? Мына биз январычы 10 күндө 2 адам каза тапты, 2 аял. Болгондо да мыкаачылык менен. Азыркы айтканыңыз такыр туура эмес. Биз дагы даярданып келдик. Статистиканы даярданып, анан айтпайсыздарбы? Бул эми кечээки жыйын болчу. Ай дайым айтсаңыз, негизи бизде ушу аялдарга карата, аялдар менен аркасында балдарга карата ошол эле учурда үй бүлөдө башка мүчөлөр дагы жабыркап атышат да. Үйдөгү алсыз адамдарга, экономикалык жактан, физикалык жактан алсыз адамдарга үйдөгү эле алды күчтүү адамдардын зомбулугу күч алды да. Ушу негизи биз кантип зомбулуктун ушу статистикасын окубай, биз кантип ушу алдын алсак болот да? Мыйзамдарды кайра артка чакырууга кадам жасайбыз. Биринчиден биз мына үй бүлө институтуда жакшы түшүнбөй атат окшойбуз. Мисалы үчүн ушул зомбулукка барган адам деле элестетсеңиз, балдары бакырат, көчөгө чыгат. Мына сезим кризистик борбордун психологу дагы, мына кызматкери дагы айтып атпайбы, жетелеп келишет деп балдарынчы. Анан ошол бала кийин кандай өмүр бою эмне деп чоңоет да? Бул өтө чоң. Мындай биз жакшы түшүнбөй атабыз. Боло берет, аялдарды ура берет деп мен кечээ сессияда дагы айттым. Тилекке каршы ошол пикир дагы мына депутаттардан дагы, башка коомдун өкүлдөрүнөн да чыкты да, чыкты. Чыкканы жакшы болду балким. Биз өзү көзгүсүн көрүп алдык. Мына эркектер дагы, коомдук мына мамлекеттик структуралар дагы, мен айтып атпаймынбы кечээ, милиция кылмыш катары эсептебейт депчи. Бул дагы чоң көйгөй чынындачы. Бул мындай алардын сөзүндө бытовой деп коет, анан көңүл эле бурушпайт, эми жарашып алышат деген дагы мамиле бар да. Анан кечээ бир кесиптешим дагы айтты, милиция органдарында иштегендер өздөрү үй бүлөдө зомбулукка барышат. Ошондой статистика дагы бар тилекке каршы. Эми бул бирөөнү күнөөлөп эле чапкылап жатып калыш эмес да, агрессияны көбөйтүпчү. Сиз өзүңүз айтып аткандай, эмне кылсак болот деген суроо. Анан мыйзамдарды артка чакыруу эмес, бирок биз мындай болуп атабыз да, биз ушуну жасасак оңолуп кетебиз, биз ушуну жасасак статистика кыскарат деп атабыз дагы, ошол мыйзамдын чегинде аткарыла турган жумуштарды эле жасабай атабыз. Мисалы үчүн баарыбыз билебиз, январь айынын башы оор дарыгерлерге, милицияга. Эмне себептен декабрдын 15-нен баштап жанагындай айлык өткөрүлбөйт ар бир облуста, ар бир райондо? Айтып атпайбы, милиция органдары отчет беришет, бирок формалдуу отчет беришет. Мен ал чогулуштарына катышкам, ушунча ушунча зомбулук деп коюшат, анан ордуна отурушат да. Эл менен иштешкен адамдар деле жок, элди чакырып алып. Мисалы үчүн азыр штраф канча, сен аялың урганың үчүн штраф канча десеңиз, билишпейт, сурамжылоо жүргүзүп көргүлө, билбейт адамдар, маалыматы жок. Анан ошону түшүндүрүп, айылма айлык ыдырып
жергиликтүү бийлик органдары менен чоң чогулуштарды өткөрсө болот да. Анан ошол эле муфтият менен телевидение, радио турат. Роликтерди көргөндө эле жокпуз биз журналист катарычы. Сизде ошо тапшырма бериш керек жогорку кеңеш. Маалыматтык көрдүңүзбү? Жок, жок, жок. Биз дайыма айтабыз да, жок болот атат деп туруп, бирок ошону жаңы мыйзамдар кирди чындыгында элдер тааныш эмес да, бардык мыйзамды окуп чыкканга элдин мүмкүнчүлүгү жок. Анан мисалы үчүн инспекторлордун да ишин мектеп менен байланыштырышыбыз керек. Дарыгерлер менен мисалы үчүн көк ала болгон аялды ким көрөт? Көбүнчө бул скорая помощь деп коет го, дарыгерлер көрө алат. Мисалы үчүн жөн эле эчтеке болбой атып эле милиция кызматкери же мугалим же жөн эле адам бирөөнүн үйүнө кирип барбайт да, туурабы? Ким көрө алат дагы? Мындай биз мындай логикалык жактан ой жүгүртсөк, бул мугалимдер, кошуналар угат, жанагы чыңырып атканда, ыйлап атканда билинип калат. Айылда дагы че бул дагы көк ала кылып сабап атат келин деп коюшат да. Ошондо бизде жана стукач деген түшүнүк калыптанып калган да Советтер Союзунан, бул жаман койчу, биз келигишпейбиз депчи. Анан бизде макалдар бар го, эрди катын урушат, анан эси жок болушат дегендей бар да биздечи идеология. Ошон үчүн чалышпайт милициягачы, а бирок чалыш керек, бул жерде кылмыш болуп атат депчи. Бул мындай көрдүк го, адамды өлтүрүп коюуга чейин барат, анан өлгөндөн кийин эмне кыла алабыз? Болду, өлдү, трагедия болду да. Бул үч бала, билбейм балдар каяка барат, кандай абалда болуп атышат, азырчы туугандары кандай абалда. Анан мектептеги мугалимдер менен дагы кызматташуу, алар мисалы үчүн бекинип бирөөгө чалбайт да, ушундай болуп атат балабыз. Бул система болуш керек да, түзүлүш керек механизм. Алар мыйзамдуу түрдө ай сайын бериш керек милицияга. Ушул баланын абалы бизди кооптондурат депчи. Ошондо биз азыр пожарный болуп атабыз да, чыкканга эле барып эле бири бирибизди күнөөлөйбүз. Жогорку кеңеш өкмөттү күнөөлөйт, өкмөт милицияны күнөөлөйт, милиция бийлик уюмдарын күнөөлөйт. А бирок так аткарсак азаят, өзүбүзгө максат коюп алып, мына мисалы үчүн быйыл 7000ден ашуун болсо, келерки жылы ошол көрсөткүч 5000ге түшсүн. Милиция өзүнө жетекчилиги ошондой өзүнө мындай максат койсун, бийлик уюмдар ошондой максат койсун, ар бир район максат койсун. Иштесе эле болот. Менин пикиримде чынын айтсам, зомбулукта иштебей атабыз. Чындыгында коом агрессивдүү болуп, ошондой эле коом арасында дагы мындай чыңалуу көп болгону чынында жашыруун эмес. Сизден сурайын дедим эле, Улан мырза, айтсаңыз ушу жаңы жыл күндөрү деп ай дайым дагы баса белгилеп айтып кетти. Чындыгында ушу жаңы жыл күндөрү, эс алуу күндөрү, майрам күндөрү эки трагедия катталышы, бул дагы ошо кесепеттеринен болушу керек. Ошо милиция күчөтүлгөн режимде иштеп аттыңыздар. Айтсаңыз ушулардын алдын алуу боюнча дагы кандай иштерди жасасак болот? Бир эле милицияга жүктөбөй эми сиздерге? Эл менен ушу иштешүүдө кандай бир жыйынтык барбы сиздерде? Ооба, туура айтасыз. Мынгу жаңы жылдан кийинки мынгу Баткендеги факт, Каракулдогу жана Кочкордогу болгон факт жалпы элибизди, коомубузду аябай тынчтандырууда. Милиция кызматкери мисалы 2005-жылдан баштап, эгерде 2005-жылы 1865 үй бүлөлүк зомбулук катталган болсо, ал эми мына 2019-жылы көрдүңүз, өзү ушунча катталып отурат да, бул көбөйүп атат. Бул жанын эмне үчүн көбөйүп атат? Бул жерден милиция кызматкери азайтыш керек деген да туура эмес. Себеби элибиздин аң сезими азыр чоңоюп атат. Барган жерлерде мондо арыз жазып, үй бүлөлүк зомбулук деген статьяны жана ошондой коргоо ордерлерин эл азыр угуп атат. Бул мен ойлойм, бул күнүмдүк жумушта биз байланышабыз, бул кайра элибиздин көз ачылгандыгы байланат. Үй бүлөдө келинчегин күнүгө сабап отурган бул кыргызча айтканда ушу акмакчылык. Биз андайга жол берилген баардык аракетибизди жасайбыз. Жана айтпадымбы, отчеттордо ар бир оператив кеңешмелерде ошондой эле граждандык адамдар катышат. Катышып ошол жерден алдыңкы коомдук алдар борбору, сот аксакалдары, аялдар совети деп туруп, аларга өздөрүнүн жакшы иштегендерине өзүнүн подаркаларын берет ички иштер органдары. Ошондой эле мынакей милиция кызматкерлери азыр түшүндүрүштөр өзгөчө мына резонанс болгон катуу жүрүп атат азыр. Элдин көбү азыр дагы арыз көбөйүп чыкты мал. Мисалы эгерде биз мыналы мынакей былтыркы караганда азыр учетто ушу үй бүлөлүк чатак чыгарган адамдар дегенде 4084 учетто турат да, былтыркы караганда почти 70% дагы көбөйдү. Үй бүлөдө аялдар айтпай келип атат. Коңшулары коңшуларын айтпай басып коюп атат. Бул мен туура эмес деп ойлойм. Мыйзам түрүндө сөзсүз милицияга кабарлаш керек. Милиция биргеликте соц защита, айыл өкмөтү 17 субъектибиз бар. Ошолор менен бирдикте иш жүргүзүш керек. Бир гана милицияга такалбай, народный образование мектептен баштап туруп, участкого бири бири менен ушундай взаимодействие иштеп
туура маалыматты бериш керек. Ушул коомчулукта коңгуроо кагыш үчүн эгерде мынакей бир мисал айтып атат, милиция коңшусу ушул үй бүлөлүк жаңжалды айтып койсо, кайра милиция келип ушул сиздин коңшуңуз бизге арыз берди деп кайра коңшусун көргөзүп койгондуктан эми кошуналар бири бири менен катташпай калып атыптыр да. Эми ушул сиздер ошо маалымат берген адамдардын да купуялыгын сактайсыздарбы милиция кызматы, же ачыктап саласыздарбы? Жок, албетте сактаган аракет жасайбыз. Эгерде бери жашыра турган эчтекеси жок, эгерде коңшу ошол сөздөн корксо, коңшу коңшун деп коңшу да зомбулуктан корксочу, коңшу дагы ынтымактуу жашашы болушун каалайт да коңшучу. Бул жерден эч кандай коркпой эле ачыгын айтыш керек деп ойлойм. Мугалимдер автобусто баратканда да бир жакшы информация угуп калса, ушундай бир ошону маалыматты милицияга бериш керек. Бирок чындыгында 111, 112, 102, 3 телефону каалаганы берсе болот. Рахмат, сиз телефондорду билдирип койгонуңузду. Бирок чындыгында айрым зөкүрлөр үй бүлөсүнө гана эмес, коңшу колоңуна чейин ушунчалык зөкүрлүктү көргөзгөндүктөн айрым учурда мындай зөкүрлөр менен байланышкысы келбеген учурлар да көп да. Мына Ракия, сизди айтсаңыз, сезим кризистик борборунда көп жылдан бери иштейсиз. Мындай учурлар көп катталганбы? Сиздерге карата дагы зомбулук көрсөтүлгөнбү? Эми кандай деп айтып кетсем, Улан мырза айткандай, ошо азыркы мыйзамда деген жазылган зордук зомбулукка күбө болгон киши болобу, коңшу болобу, бир тууганы болобу, досу болобу, ошолор болсо дагы арызды жазып, ошо зордук зомбулук болуп атат ошол үй бүлөдө деп кайрылса болот депчи. Бирок негизи мен ошо Улан мырза менен макул болот элем да, көбү деген ошол нерсеге киришкиси келбейт, өзү кийин ошо мамилелерин ошо коңшусу менен болобу мамилесин бузгусу келбейт да. Бирок биздин учурларда болгон ошо мынакей биздин кошунабыз бизге чалып, ошо биз деген жана горячая линия деген бар болчу, ошол жакка чалып мына биздин коңшубуз ошондой зордук көрсөтүп атат, ошол келин силерге келсе болобу, кайсы маалда келсе болот, жанагы жашай турган жерге ошо балдар менен кайрылса болобу деген учурлар болгон. Жана ошондой эле мына биз деген ошо арыз менен кайрылганда мен практикамда мынакей болгон учурлар, зөөкүрлөр деген мага да чалып, ошо мен жумуштан чыгып баратканда дагы ошондой кандайдыр бир немелерди көрсөтчү да, ошо сен ошо бизди ажыраштыра турган сенсиңби, биздин үй бүлөгө киришкен сенсиңби, ошо бизде деген жана айда айым айтып кетпей ошо элди катын урушат, эси жок болушат депчи, ошо сен болушат турган ошо сенсиңби, эмне үчүн сен ошо неме кылып атасың, келинчегим эртең эле мен менен жашап кетсе деген ошондой сыяктуу коркутуулар да болгон да. Бирок практикамда мен ошо көп эле учурларда ошо келиндер зордук зомбулук көргөн келиндер качып келип ошо шелтерге жайгашып балдар менен жашап кандайдыр бир реабилитацияны өткөндөн кийин психологтун жардамы, юридикалык жардамды алгандан кийин ошо жана психологияда бар да бул деген неме деп коет ошо со насилие депчи, ошондой сыяктуу немеден реабилитациядан өткөндөн кийин кайра жолдошу кечирим сурагандан кийин кайра үй бүлөгө келип коем, мен балдардын атасы да биз болбой эле ошо чогуу жашап чогуу неме кылганбыз, кечирим сураса мына зөөкүр деген ошо мен эч кандай зордук көрсөтпөйм болду кечирип кой деген кечиримдерди сураса кайра эле үй бүлөгө кайтарылып келген учурлар да көп болот да. Ошондо зөөкүрлүк кайра кайталанып атабы же кайталанган жокпу? Ошол эле жарашып кеткен келиндер кайра келип калган учурлар барбы же? Учурлар да көп болот. Ошо зөөкүрлүктү көрсөткөндөн зордук зомбулук үй бүлөдө кайталангандан кийин кайра эле бир кандайдыр бир убакыт өткөндөн кийин ошо кыз келиндер деген биздин центрге кайра эле келет да. Ошондой мен кечирим сурагандан кийин кечирип ошо балдардын атасы деп кайрадан жарашып үй бүлөгө келгенден кийин эле бир эки үч ай өткөндөн кийин эле кайра эле зөөкүрлүк көрсөтүп атат. Ошондуктан мен уже ажырашканга ыңгайсыз болуп атам, ушу ажыраштырышым керек, балдарды мага неме кылып бергиле, мыйзам түрүндө мен менен жашасын, алимент өндүрүп бергиле деп кайрадан келген учурлар да көп болот да. Чындыгында бул үй бүлөлүк зомбулуктун дагы алдын алуу максатында мектеп окуучулу мектеп жашынан үй бүлөлүк модель бизде эгерде мындай жакшы эмес болуп атса, мамлекетте кандайдыр бир окутууларды киргизишибиз керекпи, балдар кыздарга дагы мамиле жасоодо дагы бири бирине үйрөтүү керекпи деген дагы ой келет экен да, ошо жаштайынан башташ керек дегенчи. Сиздер ушул боюнча дагы кандай оюңуз бар? Ооба, жанагы ачык сабактын алкагында жанагы үй бүлөлүк баалуулуктар деп киргизсе болот. Бирок менимче адамга эмне таасир берет? Кино таасир этет, тагдыр таасир этет да. Мисалы үчүн азыр биз мына зомбулукка кабылган айымдарды көрсөтсөк болот. Бирок андан алдын алууда көбүрөөк жана бир тагдырды ачып, анан кийин ал жеңсе да ошонучу, ошол биз мындай көп баалуулуктарды айтып берсек, үй бүлөлүк программа
программалар жок бизде чи мындай жакшынакай эле сүйлөгөнчү өзү байкайсызбы азыр бизде агрессия өтө көп анан биз ушунчалык агрессивный боло берсек мына көчөдө кетип атып деле бирөө сени жашылга өтсөң жашыл светофорго десең деле сени уруп кетет да аял эмес ошондой көп кабылам менчи агрессивдүү адамдар көп экономикалык социалдык жактан анан биз жана дагы передачага чейин дагы талкуулап аттык психологтор керек мамлекеттик тарабынан төлөнүп берилген мисалы үчүн бизде кризистик борборлор жетишпейт бүгүн мына окуп калдым жана кеңешме өттү вице премьер министрдин катышуусу менен ошто жана бишкекте дагы бир кризистик центр деп бирок жетишсиз көбүнчө айылда эми азыр мына ички иштер министрлигинен Улан мырза менен да макулмун мына көбөйүп жатышы бул выявление да болушу мүмкүн да ачыктык муну жашырбаш керек да ооба жашырбаш керек ошондой каттоо РППга көбөйдү негизиненчи мына жаңы жылдан бери иштеп кодекстер иштеп аткандан бери көбүнчө айылда болот анан айылда кичинекей айылда айтуу кыйын баруу кыйын да бирок борборлор ошол жака керек ошол эле жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдар ушундай бир эки күн барып психологко барып өзүнүн немесин айтып алса дагы ал аялчы же эркек мисалы үчүн азыр айтып атпайбы мен көп окугам да ушул боюнчачы көп передача тартып дагы жүрүп жана өнүккөн өлкөлөрдө деле бар зомбулукчу өнүккөн билимдүү үй бүлөдө деле болот бул өзүнчө бир чоң проблема анан бир кол көтөргөн эркек кайра кайра кол көтөрө берет анан бир жолу зомбулук жеген аял эч кете албайт мен канча жолу иштедим ошол сизде өзүңүздөр сезимде иштегенде деле билесиз азырынча жашабай тур ал кечирим сурап атат ал мени жакшы көрөт түшүнүктүү үй бүлөмү сактап калышым керек депчи бирок уруп атса дагы кетпейт аялдарчы ошондой жертванын өзүнчө бир психологиясы болуп калат ал сени уруп атат го десе жок ал мени урган жок курмандык болуп жашоонун дагы ошол жертва үчүн ойлонот и ал жанагы зөөкүр үчүн ойлонот да ошого байланып калат анан бул чоң мындай реабилитациялык жумуш психологиялык жумуш ошондуктан айтып атпаймынбы алдын алыш керек депчи адамды да өнүктүрүү керек өнүктүрүү анан кийин мына ош базары доордой бар радиорубкалар бар ошол жерден эле дагы ал жерге дагы психологторду коюп койсо ошол жерде иштеген бизде айымдар көп да жанагы бизнеске чыгышат тамеки сатышат курут сатышат эми ар бир аялды сурасаң сөзсүз бир көйгөй чыгат да кичине мындай ошолорду айтып психолог менен иштешсе аларга туура түшүндүрсө менимче мындай таасир болот биз алды жакка жылабыз анан дагы бир нерсе да азыр мына жаңы кодекстер менен ошол уруп койгон адамды кармоо аябай азайган да кармай алышпайт бир нече саат кармайт да кетет болуп атпайбы анан ушул жерден дагы биз азыр өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз ушул дагы маанилүү да мисалы үчүн ал бир эки жолу үч жолу төрт жолу түшкөн адам болсо же учетто турган бул аялын урган же үй бүлөдө урган дегсе ошолор острый моментте чыгып кетип атышпайбы ошол дагы көйгөй да кайрачы ошол жерин биз дагы өзгөртүп атабыз ал дагы маселе анан точечная работа деп коет ошол учетто турган адамдар менен иштеш керек андачы албетте биз милицияга баарын жүктөгөн жокпуз бирок биздин айтып атканыбыз милициянын өзүнүн ыйгарым укуктарын чегинде азайтсын социалдык защита министрлиги өзүнүн ыйгарым чегинде азайтсын биз учурда программасында үй бүлөлүк зомбулукту кантип азайтсак болот деген темада талкууну улантып жатабыз азыр биз ушул үй бүлөлүк зомбулуктан жабыр тартып бул аял эки баласы менен качып чыккан эгер тарыхына кайрылып келе турган болсок эгерде ошондо ажырашып качып чыгып кризистик борборго барып жайгашып чыкпаса бул аял азыр арабызда болот беле болбойт беле ким билет бирок азыр ушул аял менен аудио байланышка чыгып атабыз атын да айта албайбыз саламатсызбы саламатсызбы сиз эфирдесиз алло саламатсызбы алло алло саламатсыз угулуп атат сиз биздин учурда программасындасыз бүгүн биз үй бүлөдөгү зомбулук боюнча сүйлөшүп атканбыз мынакей сиз эки балаңыз менен качып чыгып ушу араң дегенде ажырашып чыктыңыз өзүңүздүн окуяңыз өтө бир коркунучтуу сиз ажырашып кеткениңизге мындай өкүнбөйсүзбү кайтайын деген оюңуз жокпу негизи бул сиздин жашооңузду өзгөрттүбү сиз ушул боюнча айтсаңыз жок ажырашып кеткениме эч качан өкүнбөйм мен тескерисинче ушул учурдан пайдаланып баардык зомбулук көрүп аткан кыз келиндерге айтат элем эч качан силерге бирөө кол көтөрбөш керек эч качан бирөө зомбулук кылбаш керек силерге жана балдарыңарга бир жолу кол көтөргөндөн кийин качыш керек башка жашоону көрүш керек жашаш керек да өзүң үчүн балдар үчүн мен мына жакында болгон немеден кийин жакында эки келин каза болгондон кийин
кушунчалык түйүнүп калдым, ошол улагымда качып кеткенине балдарыма, балдарым менен. Азыр жакшы жашап атам. Өзүм иштейм, балдарым мектепке барат. А сиз да айтсаңыз, негизи ошо качып кетти сиз үчүн канчалык оор болду да? Качып кетүү сиз өз алдынча качып кете алат белеңиз? Өз алдынча эч качан качып кете албайт болчу. Мага ал качып кетиш үчүн мага 9 жыл убакыт жашап койдум. Ошол зомболук көрүп, балдарым чоңойгон сайын алар да көрө баштады. Ошондуктан муну кризис борбору аркылуу алардын мага көп жардамы тийди. Алар болбосо мен билбейм кандай ошондой эле жашап жүрө бермекмин болушум керек. Ошо зомболук көрүп элечи. Анан алар көзүмдү ачты десем болот да. Башка жашоо бар экенине. А дагы айтсаңыз ошо балдарыңыздын дагы ошо ажырашып кеткенден кийинки жашоого чейин жана ажырашкандан кийинки сиздин абалыңызды түшүнүп атасыз. Эми балдарыңыздын абалы кандай болуп өзгөрдү? Кандай ийгиликтерге жетиштиңиздер? Көп жакшы ийгиликтерге жетиштик. Зомбулук болгондо бул жалаң эле физический насилие эмес да, бул деген психологический насилие. Мисалы балдарыңды дагы эч ким менен сүйлөштүрбөйт, эч жака жибербейт, мени да туугандар менен эч ким менен сүйлөштүрбөйт. Жада калса балдарым, жада калса мындай деп шахматный курс, английский курс дегенге да барчу эмес да. Азыр биз эң эркин жашайбыз. Мисалы балдарым курстарга барат, спорт менен заниматься этет. Мисалы кандай десем, анан үйдө дагы коркуп баягы тынч отур деген дагы сезим болбой калса керек да. Мисалы үчүн ар бир нерсе кабак кашын карап жана зомбулук жасаган зөөкүр адамдын жана настроениясы маанайына карап жашап калат эмеспи? Сиз ушул боюнча да айтсаңыз. Ооба, эң негизгиси ушул да. Балдарым мектептен келгенде дагы мисалы өздөрү көңүлү жайдары келет, жайдары сабагын жасайт. Мурункудай антип зомбулук жок эле, жөн эле сабагын жасап балдарым жакшынакай окуп атат. Андай коркпой жашап калдык да денем. Коркпой тамак ичип, коркпой басып, мисалы жада калса дарасканада дагы 10 мүнөттөн кеч отуруп калса, мисалы балдарыңа зомбулук көргөн күндөр болгон, эмне кечке жоголосун деп. Чын эгер чындап келгенде ушундай каждый мелочьти айта өтсө болот да, мисалычы. Тилекке каршы ушундай зомбулуктар бизде Кыргызстанда кайталанып атканы өкүнүчтүү. Сиздин ушинтип мындай эркиңиз жетип кетип калганыңызга ыраазычылык билдиребиз. Балдарыңыз менен бактылуу болуңуз. Бизге байланышка чыкканыңызга ыраазычылык билдиребиз. Мына бул болсо Улан мырза сизге кайрылайын деп атам. Бул ушул сезим кризистик борборунун жардамын алган аялдардын бири менен байланышка чыктык. Мына сиз бул классикалык зомбулуктун бир түрүнүн бир сизге сүрөттөп берди да, үй бүлөлүк жашоосундачы. Негизи ушу аялдар келип арызын жазганда дагы ушу милиция кээде аларга, мен эркек милициялар эмес, мындай аял милициялар дагы ай сиздер жарашып аласыздар дегендей таризде мындай артка кайтарып койгон, ушуларга дагы мындай жол көрсөтпөй койгон учурлар да болот да. Ушундай да кандай карайсыздар да ошого? Мен бул жагынан кээ бир милиция кызматкери болушу ыктымал да. Эгерде милиция кызматкери өзү мен ушу убайын көрөм, ушу кызматтан жакшынакай иштейм, келечегим алда деген милиционер болсо мындай мамиле кылбаш керек. Андай мамиле кылган адам ошол замат, мен айтар элем, ушу Кыргыз Республикасы ички иштер министрине арыз жөнөтүп жиберсинчи. Жөнөтүп жиберсе ал боюнча кызматтык териштирүү жүрүп сөзсүз ага бир чара колдонулат. Анан мисалы мен өзүмдүн практикам менен айтсам, көптөгөн аялдар келгенде мен дагы кызыгуу менен карайм да, эмне кылдыңыз? Кээ бир адамдар бир урду дейт, эки урду дейт, анан мындай ответ жок да. Сиз деги бир характериңизди көргүздүңүзбү өзүңүздүн дейм. Десем жок. Бир уруп бир башын кылчайып алганан кийин психологияда ушундай болуп калат экен да, болду так, ошо менен тура берет, балдарыңыз айтчу деди. Аял заты өзүнүн правасын сактап туруп обязательно ответ бериш керек, өзүнүн ответи болот. Сөз жүрүндө мен айтарым, милиция кайрылыш керек, социалдык жактарга кайрылыш керек. Мунусуз болбойт. А кээ бирлер болсо эртең жарашат эрип бери деп отуруп ошонун жанында адамдар өлтүрүүлөр болуп атат. Мыйзам дагы айтам, иштеш керек. Мынул мыйзамдар да жакшы да, өзгөрүү киргизсе. Азыркы учурда жанагы УПКнын 54-биринчиси менен азыр эле камай алабыз 48 саатка чейинчи. Азыр эле камалып атат. Мына болгону бир гана мынгу мыйзам жазылып коюптур да, камакка алуу, үй камагы түрүндөгү бөгөт коюу чаралары колдонууга жол берилбейт деп бир пункт турат да, эң главный. Анан алды жагынан мүмкүн деп атат. Ал боюнча да биздики чара колдонулуп атат.
материалдарга сотко кеткен, сотко почти 554 бул жанагы 55 статья кеткен, неме 75 статья, 76 статья 7 сот кеткен, соттун канча эмелерин биз азыр чогултуган аракет жасап жатабыз. Эч убакта дагы айтам. Сөзсүз аял заты таяк жеп калбаш керек. Мына көптөгөн адамдардан дагы айтам опыттан, бул көптөр жакшы болуп кеткендер бар. Сиздерге дагы суроо ушул мынаки зордуктоого шектүү деп кармалган Оштогу 16 жаштагы кызды шектүү деп кармалган 16 жаштагы кызга адамдын кой берилиши боюнча кандай жооп бере аласыздар? Эми мындай да биздики прокуратура менен биргеликте ага материалды сотко алып барат. Сот чечет да аны. Сотко келгенде сиздердин баягы тергеп, бардык иштеп берген иштериңиздер ошол жерге келгенде жумшарып, үй камагына чыгарылышы дагы бир кандайдыр бир ич иштер органдары кызматкерлери көбүнчө материалды топтоп сотко алып барып туруп, ошол жерге эмеске кириш керек деген убактылуу немени аракет жасайт. Анын баарын сот чечет. Сот менен эчтеге талаша албайбыз. Бул жерден сизге кайрылгым келип атат, анткени мыйзамдарды сиздер аркылуу жогорку кеңеш аркылуу кетип атат. Ушул мыйзамдардагы зөкүрлөрдүн жазасын жеңилдетип коюп аткан жокпу да? Ушундай үй камагына чыгып кетиши, ошондой эле өз балдарына, кыздарына карата зордук зомбулук жасаган аталар дагы ошол эле аялдары аркылуу, мисалы үчүн көп эле билесиз, кызына зордукту жасаса, апасы тосма арыз жазып, атасын чыгарып кеткен учурлар болду. Тилекке каршы өкүнүчтүү. Акылга сыйбас нерсе болуп атат да, бардык жактан эле боло берет, боло берет. Биз эми бул жерде бир эле маселе болуш керек эле да, мыйзамдын аткарылышы. Мыйзам бар, милицияга кайрылабыз, ал мыйзамды бузган адам камалыш керек, мыйзамдын чегинде жооп бериш керек. Бизде андай болбой атпайбы? Биз ал эле дейбиз, бул эле дейбиз, кудабыз эле, тууганыбыз, күйөөбүз дейбиз. Өзүнүн кызын зордуктап коюп атканда туура, ошол ажырашпайм деп туруп ошого көз жумгандар болуп атпайбы? Бул эмне? Биздин коомдогу деградация болуп атат да. Мен негизи эле мына парламентте да талкуулап отуруп, аял бирөөгө башка адамга кол көтөрүп, аны уруп, көк ала кылып, башын жана сотрясение мозга кылганга чейин сабаган бул эмне? Бул эч кимдин акысы жок. Эч кимдин акысы жок. А ошого коомдагы ата энеси, апасы дагы сен кыз үйгө келгенде бар деп коет да. Кээ бирки ата энелерчи бар, ошол жерге жашай бер деп коет. Жалгыз калат өзүчү. Мына мен кризистик центрге кайрылдым деп атпайбы? Башка эч ким калбайт. Достору деле, туугандарым бар, туугандарым барып жаша дейт. Эч ким ошол зөөкүр, ошол кылмышкерди кылмышкер катары деп аталайт да. Бул жакта туура айтылып атат. Эгер ал бир жолу милицияга барса, андагы анализдеш керек. Милицияга түшкөндөн кийин азаябы зомбулук, азаябы, коркобу адамдачы, коркуу сезими болобу? Аны да карашыбыз керек да. Эми эң негизги айтайын дегенибиз, мыйзам аткарылыш керек. Бир да адам кол көтөргөнгө акысы жок. Жанагындай зордуктоого дагы акысы, эми зордуктоо жөнүндө дагы биз кеп кылып атпайбызбы? Балдарды зордуктаган ситуацияларга да көз жумуп коюп атабыз да. Это билбейм, мындай айта албайм. Айрыкча жаш балдарга карата зордук зомбулуктун дагы ата энелер тарабынан, жакын адамдар тарабынан жасалышы, биз темада койгондой эле үйүндө корголбой кордолуп жаткан адамдар өтө көп болгону бизди өкүндүрөт. Ошо Раки, айтсаңыз, сиздердин сезим кризистик борборунда ошо аялдар менен катар балдар дагы келип жайгашып атат. Негизи бизде акыркы учурда ошо аялдардын жана үй бүлөдөгү психологиялык абал курчуп жатабы, же чындыгында эле ачыкка чыгарып калыштыбы болгону? Эми менин оюмча негизи жана Улан мырза да айтып кетти, айдайым да айтты, ошо азыркы күндө деген мына 2005-2006 жылкыга караганда арыздардын саны көбөйүп атат депчи. Бул ачык чыкканы болуш керек. Анткени былтыр мен ошо азыр эстегенде ошо мага консультацияга келген ошо кыз келиндердин эки үчөөсүнөн уккам да, ошо биз деген Оштон келген, анан Көлдөн келген да бир келиндерчи. Ошолордун айтымына караганда ошо биз деген ошондой борборлор бар экенин, ошондой мыйзам бизди коргой турган мыйзам бар экенин деле билген эмеспиз дейт. Ошо айыл жергесинде жашапчы, анан негизи ошондой биринчи жолу эмес бул деген көп жылдан бери эле зордукка кабыл алынып, анан биринчи жолу милицияга кайрылганда ошондой мыйзам бар, ошол мыйзамдын негизинде сен кайрылсаң болот дегенди угуп, анан ошондой деген жана центрлер, борборлор бар экенин билип, мен ошол жака качып келдим деп айтып беришкен да. Анан негизи азыр бул деген зордук зомбулуктун биринчи эле себеби эмнеде болуп атат? Бул деген эң биринчиден мындай айтып көрсөк, бул ичкиликтин айымы болуп атат да. Ичкиликтин артынан көпчүлүк учурларда деген
ошо арактын айынан ошо өзүн жоготуп коёбу же кандайдыр бир нерселер болуп анан зордук зомбулуктар болуп атат да. Мына кече гана биз 1-майлык сотунда ошо 75-чи беренен негизинде жоруктар кодексин 75-чи жана 76-чы беренен негизинде иш карадык да ошо 1-май районунун сотундачы. Ошондо айтылып атат да ошо май айынан баштап беш жол арыз менен кайрылыптыр да ошо келинчи. Беш жол арыз менен кайрылыптыр. Июнь ичинде, ошо июль ичинде кайрылыптыр, сентябрь ичинде кайрылыптыр, майда биринчиси жазылыптыр. Ошо улам-улам тыгы зордук көрсөтүп эле күйөөсү деген арыздар менен милицияга кайрылып, ошо 75-чи берене менен 5 эпизод менен кайрылыптыр ошочу. Ишти козгогондон кийин ошо сотко өткөрүлүптүр да. Ошондо биз жанагы келинден сурадым да, мен эмне себептен кайра эле кайрылып келе бергенсиң депчи десе, күйөөм деген ошо кечирим сурагандан улам кайра кайрылып келгем. Анан күйөөсүнө ошо суроо бердик да, эмне себептен сиз ошо зордукту көрсөтүп атасыз десек, бул айтат, мен ичип келгенде дейт, ошо зордуктун баары ошо 5 эпизод дейин мен ичип келген күндөрү болгон дейт да. Мен ичип келген күндөрү эмне үчүн менин келинчегим өзүнүн оозун жаап калбайт, тыйып коюп, мына бул ичип келиптир деп тынч коюп коюп, анан эртеси мен соолукканда мен менен сүйлөшсө болот да дейт. Андай кылбай, мен ошо ичип турган кезде мага кайра атырылып, ошо тилин тартпай мен менен урушуп, кайра ошондой сыяктуу жаңжалдарды чыгарып атат дейт. Анан жана Улан мырза айтып кеткенде ошо айтып атпайбы, мен ошо келиндерге айтам, силер деген силерди сабап уруп атса эмне үчүн силер турасыңар, өзүңөрдүн кандайдыр бир күчүңөрдү көрсөтүп ошол жерден силер дагы жооп бергиле депчи. Мен мындай жарым жартылай макул болот элем да. Негизи ушул эркектер баары бир болбой эле деген күчтүү болгондуктан, кандай физикалык жактан күчтүү болгондуктан булар биздин айымдарга күчү деле келбейт ал жактанчы. Мына канча деген практикабызда бар, ошо мен деген жообун берем деп ошо жана зөөкүргөчү жообун берем деп өлтүрүп алган учурлар да болот. Туурабы аффекттин состояниядачы кыз келиндер деген ошо ушунчалык зордукту чыдап балдарында уже уруп баштаганда балдарында ошо коргойм деп анан аффекттүү состояниясында ошо жолдошун бычак менен сайып же бирдеме менен катуу бир кое алып анысы тиги башына кан куюлуп кетип каза болуп тарткан учурлар да көп да бизде Кыргызстандачы. Ошонун негизинде деген мүмкүн жоопту бергенге деле ошо айтып атпаймынбы, жарым жартылай макул болом да, учурлар болот. Ооба, жоопту берип койсо же болсо ошол жерден унчукпай чыгып кетип эле же милиция кызматкерлерин чакырып мына улам айтып атат, кандай болсо дагы биринчиден эле милиция кызматкерлерине кайрылгыла депчи. Мен да чакырып кетет элем, коркпой эле ошо милиция кызматкерлерин чакырыш керек. Бирок ошо милиция кызматкерлерин чакырган учурларда ошо милиция кызматкерлер сен деген бул бытовой зордук болуп атат, сен эртеңки күнү эле кайра жиниң тарагандан кийин арызыңды кайтарып коесуң, үй бүлөнү сакташ керек деген учурлар болбош керек. Алар келгенден кийин, чакыруу болгондон кийин, милицияларды келгенден кийин алар болгон ошо мыйзамда беренелердин баарын түшүндүрүп берип ошондой болот. Сиздин укугуңуз бар, сиз эч кандай кол тиги зордук зомбулукка чыдаганга мүмкүнчүлүгүңүз болбосо ошону жазыңыз арызды деп кайра неме кылыш керек да. Мүмкүн ошол себептен милиция кызматкерлери азыр жакшы иштеп ошо беренелер бар деп түшүнүктүү түшүндүрүүлөр жүргүзүп аткандан кийин биздин жана зордук зомбулукка деген беренелерибиздин негизинде ошо жанагы арыздар көбөйүп кетти да. Рахмат сизге, Ракия. Зомбулукка зомбулук менен жооп бериш албетте бул туура эмес го, анткени биз зомбулуксуз жашоого үндөп жатпайлыкпы? Ошол эле учурда мынакей Улан мырза, сизге кайрылгыбыз келип атат. Азыркы учурда аялдар арасында агрессия жана андай агрессивдүү зомбулук болбош үчүн, үй бүлөдө тынчтык болуш үчүн ошо бир гана милицияга кайрылып атабыз да азыркы учурдачы. Негизи тынч жашоодо ошо милиция менен эл менен жолугушкан учурлар барбы? Айылда аялдарды дагы, эркектерди да чогуу отургузуп алып, мисалы үчүн баягы постфактум эмес, баягы жыйналыш жыйындарды жасап ар бир айылдарда. Мынакей мынгу жаңы жылдан кийин эле биз бир министрден буйругун жөнөттүк баардык республиканын райондорго, ошол жерде үй бүлө зомбулугуна өзгөчө көңүл бурулат эми. Мисалы мен айтып кете элем, телевизордон пайдаланып ошол үй бүлө зомбулугу деп арыз жазып келген милиция кызматкерлерине келгенде мен суранар элем, түз эле начальник кирип барсаңыздар, начальник прямо түз кирип ага түшүндүрүп анын телефонун алып ошо менен түз эле байланыштырушуңуздарды мен ушунчалык каалар элем. Себеби жанагындай ар түрдүү сөздөр болуп атат. Эми кээ бир жаш балдар болушу мүмкүн, жөн эле барып жарашып аласыңар, себеби деген өздөрү арыз жазып эле жарашып алып атпайбы? Бул биринчиден. Экинчиден, мисалы жана биздин институттар бар го, мен ойлойм, ай дайым сиз мынагу биз алдын алуу мыйзамын чыгарып атабыз азыр, бир гана министерство финансов келип такалды, ушуга ушундан ары бизге да бир көмөкчү болсоңуз, ошол мыйзамда
Кудай буйруса, көптөгөн жакшы жактары бар. Өзүңүз катышкансыз баягы парламенттик слушанияда. Ошону бир жакшыдан мыйзамды өтүп алсак, ал жерде жакшы статьялар бар. Ошондо да ана концепциясы бар. Мамлекеттик политикасы менен ошондо да комплексүү программа бар. Ошону өтүп алсак, бул дагы көп жардам болот деп эсептейбиз. Анан айылдарда биз жанагы институт сот аксакал аялдар кеңештигиндер барго, мына декабрь айында биз ушу Бишкек шаарында кылмыштуулукка наркотик каршы жанагы эл аралык коомдо мына жипара деген жетектеп ошонун арты менен 4 жерде опус ачылып, ошол жерде аялдар кеңеши болду. Именно ошол зордук зомбулукка чогулган аялдарды чогултук да, ошол жерден баягы бир убакыттарда ошолор барып үйүнө барып зомбулукка барганда үйүнүн атмосферасы кандай эле. Балдары ыйлаган, мурунан чимкириктери чыккан, ушундай кыйналып аткан үй бүлөлөрдө ошону жанагы аялдар кеңеши барып туура түшүнүштөрүн жүргүзүп, милиция кызматкерлери менен бирге ошондо көз ачып, канча бир көптөгөн үй бүлөлөр ошондо келип айтты. Анан кийин текшерүүгө да кийин барса, ошол үй баягы атай үй эмес дейт. Үйдүн ичи жарык, балдарынын күлкүсү, аялынын күлкүсү. Күйөөбүз айтып атат, мен ички токтоттум, биякты иштеп атам. Аял айтып атат ошол, мына жумушубуз жакшы жүрүп кетти дейт. Азыр мына ондай экономик жактан балдарым да жакшы-жакшы тамак жеп калды деген сөзү бизди аябай жылытты да. Дагы айтып кетерлерим, мына өзгөчө айылдарда программасы аяктап баратат, ошондуктан мен айдайымга жыйынтыктоочу сөздү бергим келип атат. Негизи ушу практика жүзүндө мыйзамдардын кайсыл жери иштеп жана иштебей жатканын, эмне керек деген сиздерди анализдеп атасыздар. Эми ушу бизде кечээ жана аялдар форуму бар да жогорку кеңештечи, биз бейөкмөт уюмдар менен дагы иштешип жана жер жерлерде зомбулук боюнча иштешкен эксперттер бар, баарын чакырып атайын чаралар деп атайын кабыл алдык. Ал резолюцияны сиздерге да тааныштырабыз. Анан мына январь айында дагы өкмөттүк күн өтөт, анан жаңы мыйзамдар боюнча биз эч качан жок дебейбиз, дайыма мындай жакшыртабыз да, бирок дагы деле күтөбүз механизмдерди. Анан жөн эле сөз жүзүндө калбаш үчүн бизге мамлекеттик программа, анан айлык акы керек да. Ошол эле азыр комитеттер түзүлдү, айылдачы комитеттер түзүлүп атат бейөкмөт уюмдарынын жана эл аралык уюмдардын жардамы менен, бирок алар бекер иштешет. А бекер иштегенде солгун болуп атат да, кээде жакшы иштешет, а кээде жакшы иштешпейт. Алар эми мындай обязан эмес жарандык жумуш. Коомдук башталгычта болгондо деле айрым активдүү жарандар ушул коомдо коңгуроо болгон маселеге активдүү катышат деген дагы ниеттебизби? Ооба, катышат. Бирок ошентсе дагы мамлекет жанагы бир гана социалдык өнүктүрүү министрлигине гендердик программасына гана жүктөп койгондо мына кеңеш болуп атат, бирок мурда бар эле үй бүлө деген бир мындай чоң комитет же президенттин администрациясында же өкмөттө. Рахмат, биздин эфирибиз аяктап баратат. Сиздердин биздин эфирге келип катышып бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Биздин эфирде жогорку кеңештин вице спикери Аида Касмалева болду. Ошондой эле ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматы бөлүмүнүн башчысы Улан Рысбеков болду. Ошондой эле Сезим кризистик борбордунун юристи Ракия Рахматова болду. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Деги эле үйүбүздө жаңжал болбойт, тынч болсун, балдардын күлкүсү жаңырып турсун деген мотивте биз бүгүнкү программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.